Mekенimizde saat 18. Ашар жан дүйнөнүн дарысы, берген кеңештердин баарысы. Ашар берүүсү мени түбү жок терең ойдон арылтып, досум катары кеңеш берет. Ушунумдан жазба Ашар. Кутмандуу кечиңиздер менен ардактуу угармандарыбыз, мына кайрадан убакыт тез эле өтүп, Ашар уктуруусунда сиздер менен жолугушуп жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Адаттагыдай эле бүгүнкү уктуруунун алып баруучулары психологдор мен Сейил Калдыбаева жана кесиптешим Узара Мамытова. Кутман кеч биздин угармандарыбыз, эфирге келгиле. Уктурууну баштаардан мурун биз баардык ушу Баткен окуясында жакынын жоготкон, кыскасы жашоосунда тагдырына бүлүк салган бул окуяда жабыр тарткан ар бир жараныбызга терең кайгыруу менен көңүл айтабыз жана бул күндөр дагы өтүп кетет. Биргелешип кыргыз элибиз менен бири бирибизге ийнибизди тосуп, бири бирибизге жөлөк болуп, бул кыйынчылыктан чогуу чыгабыз деген үмүттөмүн. Бүгүнкү уктуруубузда биз бүгүнкү кырдаалга карата пландап койгон темабызды жылдырууга туура келди. Өткөн уктуруубузда убада берип койгон элек, кое берип жүргөн мүмкүнчүлүктөр жөнүндө айтып беребиз деп. Жок, бирок биз ушул Баткен жергесинде болуп кеткен окуядан улам бүгүн биз биринчи психологиялык жардамды кантип көрсөтсөк болот, ушул теманын тегерегинде сөз кылалык деп чечтик. Анткени бул күндөрү кыргыз тилдүү психологдордун жетишсиздиги, деги эле ал жака адистер жеткичекти, көптөгөн жарандарга аябагандай биринчи психологиялык жардамдын зарыл керек болгону айтор ушул окуялардын баарын таразалап отуруп биз ойлондук. Албетте жашоодо мындай окуялар болбой эле койсун, бирок жашоо деген жашоо, жамандык менен жакшылык, кубаныч менен кайгы, ак менен кара, ириш аркак жүргөндүктөн мындай учурларга да даяр болуп, атайын адис келгенче же келбей калса айтор жашообузда кандай гана кырдаал болуп кетпесин, биринчи медициналык жардам көрсөткөндү билген сыяктуу эле биринчи психологиялык жардам көрсөтүүнү да үйрөнүп алсак, менимче ашыкча болбостур. Мисалы, бул күндөрү жалаң гана психологдор эмес, ыктыярчылар дагы психологиялык жардам көрсөтүүгө даярдалып, инструктаж берилип, атайын гайд деп коет, атайын бир түшүндүрмөлөр, иштөө ыкмалары жазылып берип атты. Анткени психологдор жетишсиз болду, онлайнда иштеп аттык, офлайн ошол жака барып жардам көрсөткөндөр болду. Жана бүтө элек окуусун бүтө элек студент психологдор да жардам көрсөтүштү. Айтор ким жардамга ачык болсо, ошол адамдарга кантип ошондой учурда биринчи жардамды көрсөтүүгө болорун тез арада үйрөтүп туруп жиберген учурлар болду. Демек, бул нерсеге ар бирибиз үйрөнүп алсак, бул керектүү көндүм деп айтат элек да. Азыр биз ушундай кырдаалга кабылган адам эмне сезимдерде болот, кандай ойлор болот, жүрүм турму кандай болот, ал учурда эмнени айтыш керек, эмнени айтпаш керек, мына ушул жөнүндө кененирээк баяндап бергенге аракет кылабыз. Анан албетте сизде суроо болсо, уктуруубуздун кийинки бөлүгүндө, балким бүтөөрүнө аз калган учурда биз суроолорго жооп бергенге да убакыт бөлөбүз сөзсүз түрдө. Ал үчүн 0705 53 16 64 сандарына WhatsApp кызматын колдонсоңуз болот, же түз байланышка да чыгыңыз 91 19 19 сандары менен. Деги эле кандай пикириңиз болсо, кошумчаңыз болсо, эл журтка айта турган сөзүңүз болсо, албетте мындай үмүт бере турган, соорото турган позитивдүү сөздөрдү күтөбүз. Бизде анткени негатив баардык жерде жетиштүү. Анда эмесе бүгүнкү темабызга киришели. Биздин угармандарыбыз дагы катышат деп СМС күтөлү. Суроолоруңарды же ошо кошумча ойлоруңарды жазып, жигердүү катышып кетсеңер да абдан сонун болот. Азыркы учурда биз эмнени байкап атабыз?
ушул Баткендин окуясы башталгандан бүткүчө бир топ аракеттер болду ошо мамлекет тараптан, ыктыярчылардан. Ушул жерде жергиликтүү адамдарга жардам беребиз деп тамак аш, керектүү ошол азыктар жүктөлүп машинелер жиберилип атат. Кийим кече, төшөк, айтор эмне керек болсо биздин жердештерибизге, биздин кыргызстандыктарыбызга, баткендиктерге жиберилип атат. Мен ойлойм жакшы аракеттер болду, дагы деле уланууда. Анткени көптөр ушул бизде абдан Кыргызстанда баары бир ушул билбейм бир канча пайыз аны эсептегенге да мүмкүн эмес болуш керек, бирок мени кубандырган нерсе ушул Ашар катары эле, Ашар сыяктуу биздин ошол Уке радионун программасы катары эле ошол мындай үлгүнү биз Ашар деп бул жакта силердин оюңарды да билгибиз келип, силердин катышууңузду күтүп ушул чогуу аракет кылалы, чогуу биримдикте ушул туура маалымат берели. Ошол маалымат силерге да жашооңорго керек болот жана силердин да оюңарды уккубуз келет деген форматта иштеп аткан соң, ушундай сыяктуу эле Кыргызстанда жана пандемия учурунда ушунчалык өзүнүн ресурстарын, болгон күчтөрүн чыгара калып ушундай аракет кылган бир канча пайыз мындай адамдарыбыздын арасында ушундай бир группа бар да. Билбейм, жашы дагы, улусу дагы, кимиси болбосун, бирөөсү машинесин берип аткан болот, бирөөсү болсо аппаратын, бирөөсү акчасын, каражатын аябай, бирөөсү убактымды берем, барам деген сыяктуу эле азыр дагы ушул Баткенге жардам деп бир топ ыктыярчылар, волонтерлор булар өзүнүн мындай албетте чын дилинен, чын жүрөгүнүн ушул жүрөгүнүн ачык каалоосу бар болгондуктан эч кандай мындай аркасында бир максат туруп аткан жок. Болгону ошол менден болгон жардам ушул болсун, мен бара албасам дагы жардам жиберейин деген принципти колдонгондор көп бүгүнкү күндө. Мен муну албетте биз кубанабыз, мени бул нерсе кубандырат. Бирок азыр баарыбыз ушул айталы бир жарым ай, бир айдын ичинде ушинтип аракет кылып көтөрүп турсак абдан жакшы биздин элибизде. Бирок бир негизи травма болгон, ошол жерде өлүм да болуп кетти, жоготуулар болду, жанакындай үйлөр курады, күйгүзүлдү, өрттөлдү, адамдар ушул элибиз ал жакта жашаган айылдагылар үйсүз калды. Ошентип ушул нерсенин баарынан өтүш үчүн буга көп убакыт керек болсо бир канча жылдар керек. Ошондо дагы баары бир бул күндөр эсине түшүп, өзгөчө балдардын психикасы ушунчалык сезимтал, ушул нерсени эстебей кое албайт. Бул билесиңерби, гипнозду колдонгонго бул жакта мүмкүн эмес да. Эчтекени эске тутууңдун баарын өчүрөбүз. Азыр өткөн күндөрдө эч качан сен эстебегендей кылып туруп аны азыр биз сыйкырдуу бир нерсени кылабыз деген метод эмес. Бул жакта деген ошол улуу болобу, улгайган адам болобу, жаштар, өзгөчө жаш балдар, өспүрүмдөр муну унутпайт. Ошол себептен мен мындай ушул ойду айткым келип атат да. Сейил, азыр эле баарыбыз чогуу эле биригип эле азыркы эле бүгүнкү күндө эле аракеттер эмес, бирок келечекти ойлоп, мисалы эми түшүнүү, эми кадимкидей мен ушундай болдумбу, менин үйүм күйүп кетти, менин балам мет кетти деген состояние бир айдан кийин башталат да. Баягы эми баарыбыз азыр өзүнө келүү, түшүнүү, кабыл алуу, чынында эле эртең менен ойгонсо, түнчүн ойгонсо, жок бул мүмкүн эмес, бул мен менен болгон жок деген нерсе көпкө чейин созулушу мүмкүн. Ошон үчүн биз бүгүн бир канча ойлорду айтып кетебиз. Бул маалымат ошол жакта балким Бишкекте турган, Кыргызстандын башка жеринде турган силердин биздин угармандарыбыз, азыр бизди угуп аткандар же силердин тааныштарыңар же кошуналарыңар ошол бул жакта туруп, силер ал жакта ошол күндөрү болбой мындай туугандарыңар бар болсо, досторуңар бар болсо, силер деле бир жакшы мындай бир жардамыңарды көрсөтө аласыңар. Албетте эмоционалдуу, моралдуу жардамды, аларды кичине көтөрүп, кичине аларга жүрөктөрүнө бир аз болсо да бир жакшы сөздөр эсте кала тургандай кылып аракет кылсаңар болот.
сөзсүз эле психологдор эмес, сен айтып кеттиң эсели бул күндөрү ыктыярчылар ушу Анткени мен эмне кылам дегендер психолог таба калыш мүмкүн эмес да, бул реалдуу эмес. ооба. Анан ал жака барып негизи эле абдан сонун нерсе ошол жака барып адистер ар бир үй бүлө менен иштеп чыкса гана. Бирок андай мүмкүнчүлүк болгон жок. Ал жакта бир мындай кырдаал башкача болду. Ошондуктан албетте ал жака катышкан барып азыр ошо Красный Крест угуп атам, дагы башка уюмдар барып аракет кылып атат деп ойлойм. Өздөрүнүн иштерин аткарып, балдар менен иштеп, кичинекей балдарды ойнотуп, кичине мындай отвлечение деп коет, отвлекающий метод, мындай жанакы коркунучтар азайсын деп. Эми биз болсо мына мисалы биз ушул күндөр онлайн аракет кылдык. Сейил дагы, мен дагы бир ушул группаларга, онлайн группаларга кошулуп алып, анан ошол өспүрүмдөр менен, мисалы мен иштеген группада Сейил биз өспүрүмдөр менен иштегенге аракет кылдык. Жаш балдар, кыздар менен, ошол Баткенде тургандар менен. Анан баягы бири-бирин тааныгандар көп да. Бир канча кыздар, балдар кирди. Анан келгиле, ошол силердин жертештериңер ким, кошуналарыңарды телефон бар болсо бул жака киргизгиле. Биз болсо бизде суроолорун беришсин, коркунучтарын айтышсын, өздөрүн кандай абалда сезип атат. Анан биз эгерде ошол балдар, кыздар кайрылса, жеке конфиденциалдуу, албетте онлайн бир 5 мүнөттөн 15 мүнөткө чейин WhatsApp аркылуу сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүктөр болуп атты да. Анан ушул учурда балдар эмнени сезди? Мен ошону бөлүшүп кетейин. Балдар баары окшош эле өз оозунан уккан. Бул күтүлгөн, биз билген нерсе. Анткени биз балдар менен иштеп келатабыз да. Мындай учурда эмнелерди сезет? Коркунуч. Эң биринчи тынчсыздануу, коркунуч, тревога, страх. Эмне болуп кетет? Дагы келеби? Мындан жаман болуп кетеби? Бул негизи токтойбу? Ата-энем үчүн коркуп атам, өзүм да коркуп атам, кичинекей бөбөктөрүм бар деген ошол деги эле ошол реалдуу азыр болуп аткан кырдаалда мен коркуп атам деген сөздөн баштайт да. Ошондо биз албетте бала менен же кыз менен сүйлөшүүдө ошо айтып алуусуна жол беребиз. Сөзсүз айтып алыш керек. Мен коркуп атам, эмнеден коркуп атасың, мындай болуп атат деп айтып алыш керек да. Кээ бир учурда бир методду колдонуп кетет психологдор. Айта албаган адамга колуна карандаш же ручка берилет, анан тартсаң болот. Тартсаң азыр эмнени сезип атасың, өзүң каалаганыңды тарт азыр деп, бул да терапия да. Айтканда коркунуч өз күчүн жоготот. Ошон үчүн айттыруу, мисалы биз билип атабыз эмнеден коркуп атканын. Бирок эмне үчүн бул суроо берилет? Анткени адам коркунучун сыртка чыгарып айтканда кайсы бир пайыз, көп пайызы коркунуч өз күчүн жоготот кадимкидей. Ошондуктан эмнеден коркуп атканын билип турсаңыз дагы, кичинекей балдар апа, ата, мен коркуп атам деп ыйласа, алдыңызга алып отуруп, кичирээк болсо, чоңураак болсо жүрү деп бир тынчыраак жер таап, балам айтып бер, эмнеден коркуп атасың, эмне ойлор болуп атат, эмне сезимдер болуп атат деп маектешүү керек. Ошон үчүн бул биз ошондой кырдаал качан болот дебестен, биз азыртан эле өзүбүздүн балдарыбызга акырындык менен жашоодо башка учурларды башынан өткөрүп атат да балдар. Мен керек болсо жакында эле биз досторубузга жолуктук. Баласы 13 жашта, баласы чиркей, чымын, арыбы, кумурскадан коркот экен, фобия. Бул фобия, бул кадимкидей эле фобия, коркунуч ушуга байланыштуу. Анан азыртан ал менен иштесе болот. Анткени ал андан көбүрөөк, андан татаалыраак, андан оорураак кырдаалды көтөрө албашы мүмкүн. Ошон үчүн биз дагы балдарыбызды кадимкидей эле соротуп, сүйлөшүп, эмне болуп атат, азыр эмнени сезип атасың, мындан бул нерсе азыр сен коркуп аткан нерсе болгон жок деген сыяктуу, же болгон, ооба бул болду, бирок сен азыр сакталып турасың, же сен эч ким азыр сага кол салбайт, аракет кыл, азыр жакшы нерсени ойло деген, кыскасы көп жолдор бар. Биз дагы эфир бүткүчө бир канчасын айтып кетебиз деп ойлойм. Албетте мындай учурда биз адамдык мындай туура эмес бир кадамдарды кылбайбыз. Баалабай обесценивание, эми кичирейтип анын кайгысын кичирейтип көргөзөбүз да. Бар кандай десек маани бербей, олутту карабай да. Олутту карабай коебуз. Эми ушуга да ыйлайсыңбы? Эчтеке болгон жок. Мына жашынакай эле турасың. Эмне болду? Токтот. Ыйлаба, коркпо.
деп андан мындай дагы күчөтүбүшүбүз мүмкүн да мындай учурда. Анткени бала өзүнүн сезимин түшүнбөй калат. Ал кыйналып турган учурда биз анын үстүнө дагы бир мындай эмоционалдуу дагы бир нагрузка бергендей болобуз да. Ата энеси дагы же жакындары урушуп аткан болот да. Болду, токтот, ыйлаба, угузба, үнүңдү чыгарба деген сыяктуулар. Бирок бул абдан туура эмес. Ошон үчүн балага эмне деп айтып кеттик? Бала, кыздар, балдар, улуу адам айтылыш керек. Ыйлагысы келсе ыйлабаш керек. Ыйлап болушунча мындай токтогонго чейин. Анан биз албетте сооротуп, эгерде жанында болсок, анда кучак акырын кааласа, каршы болбосо кучактасак болот. Андан кийин анан акырын мындай өзүбүздүн жакшы туура сөздөрүбүздү айтканыбыз абдан жакшы. Туура эмес сөздөрдү колдонбойбуз, туура сөздөрдү коркпо, азыр эч нерсе болгон жок, азыр тынчып баратат кырдаал деп ушундай сөздөрдү айтканга туура келди. Биз жана өспүрүмдөр менен иштеп атканда анан мындай методду колдондум да мен сейил. Коркунуч, коркуу деген сөздү буга карама каршы башка сөз кандай сөздү билесиң деп. Коркуу, коркунуч, анан эмне дегенде антоними дегенде ойлонуп туруп, кичине болсо дагы ошого көңүл бурганга аракет кылышты азаматтар. Анан коркпоо дешти. Коркунучка коркпоо, мен коркуп атам деген сөзгө, сүйлөмгө кана мен кандай карама каршы антонимди кайсыны колдоносуң дегенде, мен коркпой элемин дегенде, мен күчтүүмүн деген ар кандай сөздөрдү айтты. Бирок жакшы сөздөр, туура сөздөрдү айтты да. Демек сен күчтүүсүң, сен коркпойсуң, көрдүңбү, сен азаматсың деп. Анан мына жаныңдагы эмне болуп атат, абал кандай отурушат адамдар деп. Анан бир кыз мындай суроо ойлорун айтты да, эже мен өзүм тынчып калсам эле, анткени биз улам жазышып аттык да, мен тынчып калсам эле биякта жанымда отургандар ыйлап атат, улуу адамдар жанакы улам сүрөттөрдү көрүп эле, интернеттен карап эле, анан мындай болуптур, анан жардыр болуптур, анан бала мынтип кетиптир дегендерди мен кайра коркунуч келип атат деп. Бул түшүнүктүү, бул баланын психикасы, бул балдар эле эмес, улуу адамдар деле албетте коркунуч сезимдери келбей койбойт. Ошон үчүн биз муну абдан мындай этият мындай кылдаттык менен адамдын ошол учурда эмоциясы менен, сезимдери менен иштегенибиз абдан туура болот да. Так, негизи эле бул адамдар үчүн ошо болуп кеткен окуя курч стресс болду деп айтсак болот психологиялык тил менен. Анан ошондой стресс болгондо адам кандай реакция кылат? Кээ бирөөлөр шокко түшүп калышат, өзүн жоготуп эле бир бурчта, бир тешикте, бир точканы тиктеп эле отуруп калгандар бар. Бул адамдын мындай индивидуалдуу, ар бир адамдын типологиясына жараша реакция кылат да, баары окшош кылбайт. Анан ал эми кээ бирөө болсо тескерисинче өтө активдүү болуп, өтө жигердүү болуп, деструктивдүү иш аракеттерди мындай мисалы идиш аякты ыргытып, тамды ургулап дегендей да, кыйкырып, башка адамдар менен уруша кетип, ачуусу келип аткан, мисалы душмандарга ачуусу келип атса, ошол нерсени жанында турган адамдардан чыгарып, кээде чоң адамдардын бир кемчилигибиз бар, балдардан чыгарабыз, жаныбызда ансыз да коркуп аткан балдардан чыгаруу дагы бир коркунуч бар экен да. Ал эми деги эле бул учурда ушундай эки башка жүрүм турум болот экен дагы, дүрбөлөңгө түшүп баштайбыз, паника, жүрөгүбүз тез согот, сөзсүз түрдө жаман ой басат, Узаржы айтып кеткендей коркунуч болот. Бул стресске карата нормалдуу реакция, бул өзгөчө курч стресске карата реакция. Ошондуктан бул нерседен чочулабайбыз жана өзүбүз ошол стресске түшүп калганда, жаныбызда адамда ушундай түшүнүксүз реакциялар болуп атса да коркпойбуз, болгону тынч, ал адамды тынчтандырганга аракет кылабыз. Анан ал жерде албетте бул ал адамды психикалык жактан оорулуу же болбосо ага бир терапия керек, ал болсо ал клиент же пациент деп кароо туура эмес. Ал болгону ошол адамды мындай жаман окуяны, кырдаалдан өтүп аткан жаман окуяны башынан кечирип аткан адам
деп гана кабыл алабыз дагы. Башка атайын адистер келгенчекти негизи адамга эң жакшы жардам физикалык эле муктаждыктарын толуктап туруу. Суу ичесиңби, үшүгөн жоксуңбу, ысып кеттиңби, эмне калып атасың, эмне сезип атасың деген сыяктуу мындай тек гана ушундай биринчи негизги адамдын муктаждыгы ушу тамак аш, суу. Албетте бул учурда тамак аш деле жүрөккө баспай калат, бирок ошентсе дагы жок дегенде суу алып келип бергенге, баягы ал кезде үшүп атканын да сезбейт адам, ысып атканын да, сызда отурабы билбей калат да, топуракта отурабы же суу кийиминин суу болуп калганына да кайыл болот. А бер жакта турган адам эгер өзү анын абалынан жакшыраак турса, өзүн кармай алып атса, анда ооруп каласың, кел кийимиңди чеч деп, кантиптей чечинтип, кургак кийим бар болсо ага кийинтип, ысык суу алып келип берип, эгер ушундай мүмкүнчүлүктөр бар болсо, албетте бул жагын караганыңар жакшы. Андан кийин биз азыр бир техника беребиз. Балким жанагы дем алуу техникасын сиз түшүндүрүп бересиз. Бул биринчи скорая помощь, тез жардам. Жана дүрбөлөңгө түшүп, жүрөк тез-тез согуп, калчылдап, титиреп калганда бул өзүбүзгө өзүбүз да жардам берсек болот. Азыр Узар же түшүндүрүп берет, муну кантип жасаш керек. Мындай дем алуу көнүгүүлөрүн биз бир топ ушул адамдар менен иштөөдө да айтып кетебиз. Жана паникага түшүп, паническая атака деген методко дагы кирип кетет. Бул ушул метод ошол жерде да колдонот. Дем алуу көнүгүүлөрүн мисалы 1-4 чейин санап терең дем алабыз да, демди өзүбүзгө тартабыз мурдубуз менен. 1 ичибизден санайбыз. 1 2 3 4 деп туруп, анан 1-2 секундка демди кармайбыз дагы, анан кайра 1 2 3 4 деп оозубуздан чыгарабыз. Кайра дем алуу көнүгүүсү бул 1-4 чейин ичибизден санап, мурдубуз менен демди терең алабыз дагы, өзүбүзгө тартабыз, анан 1-2 секундтук кармап туруп, кайра 1-4 чейин санап, ичибизден демди оозубуздан чыгарабыз. Азыр дагы өзүңөрдү текшерип, угармандар байкап көргүлө, жазап көргүлө. Бул 3-4 жолу кайталаганда эле кадимкидей адам ошол өзүнө кичине келе түшөт, жанакы стресс азая түшөт. Анткени ушундай дем алуу бул керек болсо мээге дагы, жүрөккө дагы өзүнүн мындай командасын берет да. Өзгөчө мээге кеткен кислород кичине мындай тынчтыкка, мындай тынчып калууга жол көрсөтөт да. Муну дагы абдан мындай көп учурда колдонушат. Кээ бир учурда адамдын кайра эле адамдын абалына карайбыз. Эгерде эч кандай мындай эч ким менен сүйлөшпөйм деп коркуп бурчка жашынып алган болсо, келген адам менен сүйлөшкүсү келбесе, жүзүн жаап атса, анда албетте мындай методикаларды, мындай методдорду колдонбойбуз. Бирок ошо өзүнө мындай кыйналып, ушунчалык аба жетпей атат, мага кыйналып атам, жүрөгүм сыгылып атат деген симптомдорду айтып келишет. Ошол учурда бул техниканы колдонсо болот. Кээ бир учурда терең дем алып атып, мындай өзү келгиче мындай терең дем алып, ушундай башкача дем алып аткан болсо, анда психологдор негизи психотерапияда эме колдонот, жана пакет, сел ичине мындай дем алгыла азыр ушуга деп, пакетке, кагаздан жасалган пакет же берки пластиковый пакетке дем алгыла азыр ушуга, демиң чыгарып киргизип, бул пакетке кайра дем алып тур деп, ушундай техниканы дагы көрсөтүп беришет. Бул билесиңерби, абдан самолетто эгерде учуп көргөндөр болсо, самолеттун ичинде ошол техникаларга дагы мындай эмес, бирок башкараак ошол жерге мындай биринчи жардам бере турган кислородная эме бар, кислородная подушка, кислородный мешок, кислородная подушка, маскасы бар. Ошол масканы азыр угуп аткан угармандар элестетет болуш керек. Үстүндө тиркелген кислородная маска бар. Ошол эгерде аба самолеттун ичинде кокус аба жетпей бараткан болсо, анда команда берилет, ошол маскалар үстүнөн түшөт. Анан кнопкалар басылат, маска үстүнөн түшөт. Анан ошол масканы эң биринчи, эгерде ата энелер учуп бараткан болсо, улуу адамдар балдар менен учуп бараткан болсо, баласына бербей биринчи өзүнө берет.
бул абдан маанилүү. Анткени баласына берем деп өзү жетишпей калышы мүмкүн, аба жетпей, анда баласына жардам бере албай калат мындай айым. Демек биринчи бул абдан мындай туура ыкма. Адам өзүнө башка бирөөгө жардам бергенден мурун өзүнө жардам берип, өзүнүн абалын карап, ошол абалына байланыштуу жардам бере алат дегенди билдирип атат да. Мисалы, мен өзүм паника болуп атсам, мен психолог болуп туруп, паника болуп, паника алдырып, стресс болуп, өзүм ыйлап ушинтип анан чалып атсам да, ошол эле өспүрүм кыздар, балдарга анан ыйлап атсам, өзүмө келе албай атсам, анан эже сиз барсызбы аркы линияда, сизди мен эмес сизди тынчтандырыш керек го дейт да, балдар. Ошон үчүн ким жардам бере алат, ошол өзүнө жардам берип туруп, андан кийин башкаларга көңүл бура турган сонун техника, метод да. Анан биз көп учурда мындай өтө жөнөкөй нерсени дагы эске алсак, анан колдонуп кетсек да болот да. Алаксытсак болот, балдарды, мисалы, балдар ыйлап атканда, кичинекей чагында эсиңердеби, ыйлап атканда биз башка бир оюнчукту карматабыз колуна, ошол алам деген бир болбойт деген бир буюмду алам деп атса, же ысыкты кармайм деп атса, алаксытып башка жака алып кетебиз. Көңүлүн башка нерсеге буруп кетебиз да, фокусун башка нерсеге бурабыз. Анан ушул учурда дагы ошону дагы айтып көрсө болот. Жаныңда ким бар, адамдар барбы, эмне кылып атышат алар, сен кичинекей балдар бар десе, ошо кичинекей балдарды каралашыптыр, кана жанына отуруп, жаныңда эмне бар, оюнчук барбы же китеп барбы көрсөтүп тур, ошону колуңа алып көтөрүп тур деп. Анткени бул өзү менен өзү эле концентрация болуп, өзүнө эле аяоо мамиле менен, коркунуч менен отура бербестен, ал башкаларга дагы көңүл буруп кетүү менен алаксып кетет да. Анан Сейил айтып кетти, бир канча типтеги адамдар бар, мындай шок состоянияда, стрессте, жаңы эле ушул нерсе башталганда, албетте ар кандай бирөөсү бирөөдөн чыгарып аткан болот, ачууланып, ыйлап, кыйкырып, бирөөсү болсо эмоционалдуу жагынан мындай такыр эле бекинип алып, бурчтан чыкпай койгон, кээ бир учурда мындай полго жерге отуруп алып, эки бутун кучактап алып, башын ылдый кармап алып, эчтеке менен иши жоктой адамдай болуп калат да. Бирок муну дагы, буга да көңүл буруш керек. Муну эми ушундай кырдаалда иштеп жүргөн адамдар билет муну, адистер кандай эмне кылып жардам берсе болот. Анан дагы бир категорияны айткым келип атат, Сейил. Биздин ошол күчүбүз ошондой адамдар бар болгондуктан деп ойлойм. Биздин Кыргызстанда ушунчалык азаматтар активдүү, ошол эле жерде жүргөн, ошол эле бөлмөдө отурган, сөзсүз такыр эле жок дегенде бирөө ошондой адам чыгат да. Ошол жерде өзү 16 жашта, 18 жашта кыздар, балдар бирөөлөргө жардам берип жүрдү да. Демек дагы бул ушундай активдүү, мындай эмне кыла калайын деген, өзүн мындай кармаган, мен азыр өзүмдү кое турайын, башкаларга жардам берейин, эмне кылыш керек деген мындай шоктуу состоянияда эмес, кадимкидей эле аңсызм колдонгон, ооба жаман иш болуп атат, бирок мен азыр эмне кыла калайын деп, анан ушундай адамдар связьда болуп турду да. Эже мындай болуп атат, тиге чалып көрөсүзбү, мен тиги бала менен, тиги кыз менен сүйлөштүм, сиз сүйлөшүңүзчү деп, мындай кадимкидей көпүрөдөй болуп турду да. Бул абдан баалуу, бул абдан сонун иш, бул сонун кызмат. Ошон үчүн мындай балдарыбыз, кыздарыбыз, уулдарыбыз бар болгон үчүн мен да аябай кубанам. Анан булар аркылуу дагы көп жардам берсе болот. Демек ошол эле биз калган адамдар көрбөй элебиз да, бирок алар көрүп туруп абалдарын айтып берип атышты да. Чоң жардам болду бул жагынан бизге. Коркуу сезими болоорун айтып кетебиз, сөзсүз. Ооба, коркуу сезим бул нормалдуу, сен коркуп атасың, бул мындай болот деп, мен эмне болуп атам, мен башкача болуп атам го, мен балким эсимди жоготуп атамбы деген эмес. Коркуу сезим бул нормалдуу, сен коркуп атасың, мындай учурда чын эле коркунуч келет деп, мындай муну да түшүндүрөбүз. Анан эгерде ыйлагысы келсе ыйлайт, эгерде убакыт беребиз, угабыз анын сөздөрүн, дагы жардам келе турганын сөзсүз айтабыз. Аларды унутуп калган жок эч ким. Жардам даярдалып атат, жардам келет, бир аз күтүп туруш керек, бир аз чыдаш керек деп, ошол. Бирок биз албетте айта албайбыз мынча убакыттан кийин келет деп, анткени сурагандар да болду. Качан токтойт, эже качан келет деп. Кичинекей балдар ыйлап атат, үшүп атабыз дегендер болду. Демек ошондо албетте тим эле өзүң чапаның чечип эле ар жака жибербейин, учурбейин дейсиң, айла жок. Анткени бул эми биздин колдон келе
келбей турган нерсе, бирок болушунча баары бир ар бирөөбүз бир жок дегенде жакшынакай сөзүбүздү ошол жака жиберип адамдарды тынчтандырганга аракет кылабыз. Азыр бир ыр угалы, анан сөзүбүздү улантабыз. Өтүп кетер, кыйналган жандардын үнү жетер. Баркын билбей бул жашоонун, жашадык заманда өзүм деген. Баркын билбей бул жашоонун, жашадык заманда өзүм деген. Бул сыноолор өтөп кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурай турган, бүгүндө адамга адам керек. Абалыңды сурай турган, бүгүндө адамга адам керек. Узак жолду улап келген, ар бир таң өзгөчө кубат берген. Канча кыйын күн келсе да, адамбыз баарына чыдап келген. Канча кыйын күн келсе да, адамбыз баарына чыдап келген. Бул сыноолор өтүп кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурай турган, бүгүндө адамга адам керек. Күндөн дагы, суудан дагы, эң кымбат адамга адам керек. Сабыр керек, сынбай турган, жакшы күн бар али улай турган. Жеңалсын деп адамзатты, сыноолорду Кудай сунган. Жеңалсын деп адамзатты, сыноолорду Алла сунган. Бул сыноолор өтөп кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурап турган, бүгүндө адамга адам керек. Абалыңды сурап турган, бүгүндө адамга адам керек. Адам жөлөк курбусуна, себепкер жаркыган турмушуна. Кыйын күндө бирге өтөт, таянып элдеген бул кызына. Ынтымакта жеңе турган, кайрат бер, сабыр бер кыргызыма. Бул сыноолор өтүп кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурап турган, бүгүндө адамга адам керек. Абалыңды сурап турган, бүгүндө адамга адам керек. Абалыңды сурап турган, бүгүндө адамга адам керек. Адам деген көпүрө турмушуна, адам деген жөлөк да курбусуна.
күч бар кезде биригип бир муштумга курсак экен көпүрө кыргызыма. Сен өлбөйсүң, артыңда изиң калса, сен жашайсың, тарыхта ишиң калса, ташты талкан кыла бер сапарыңда, темир кессең мокобоз мизиң барда. Окей радиосу бекем үй бүлөчү. Менин үй бүлөм, менин чебим. Ашар жан дүйнөнүн дарысы, берген кеңештердин баарысы. Ашар берүүсү мени түбү жок терең ойдон арылтып, досум катары кеңеш берет. Усунумдан жазба Ашар. Ардактуу угармандар, бул Ашар уктуруусу алып баруучулары психологдор мен Сейил Калдыбаева жана кесиптешим Узара Мамытова. Бүгүн биз биринчи психологиялык жардамды кантип көрсөтүш керек жөнүндө айтып жатабыз. Анан бул жака бир суроо келиптир. Саламатсызбы, оюн зооктор болобу, кайсы күндөрү болот деп. Албетте болот. Кутман таң күн сайын 5 күн катары менен 1-күндөн 5-күнгө чейин эртең менен Кутман таң программасында 2 сааттык оюн зооктор болот жана күндүзгү диджейлик сааттар да болот. Ал эми кечкисин ар кыл аталыштагы уктуруулар орун алат. Бүгүн ошол уктуруулардын бири Ашар болууда. Бүгүн биз Баткендеги окуяга байланыштуу деги эле ушундай кырдаалдар болуп кеткен. Кадимки жаран, психологиялык эч кандай билими жок жаран кантип биринчи психологиялык жардам көрсөтө алат? Мына ушул жөнүндө кичинекей болсо дагы бир техникаларын, ыкмаларын сунушка алалы деп атабыз. Анткени бул кырдаал көрсөтүп койду психологдордун кыргыз тилде өзгөчө жетишсиздиги, ал жака жетип барганга буяктан группа топтоп баргычакты, барган күндө дагы баарына жетишпейт дегендей. Ошондуктан бул көндүмдөрдү жана медициналык биринчи жардамды үйрөнүп алган сыяктуу эле, мисалы сууга чөккөндө кандай жардам көрсөтүш керек, өрт болгондо кандай болуш керек деген сыяктуу эле муну дагы үйрөнүп алуу ашыктык кылбайт. Анткени жашообузда ар кандай кырдаалдарга туш болобуз тилекке каршы. Сиз дагы өз пикириңизди ортого салсаңыз болот. 911919 сандарына түз байланышка чыгыңыз же болбосо WhatsApp кызматыбызды колдонуңуз. 0705 53 16 64 сандарына жазыңыз. Башка сурооңуз болсо да деги эле бүгүнкү темадан сырткары өзүңүздүн жүрөгү ойгон сурооңуз болсо жазсаңыз болот. Биздин карамагыбызда убактыбыз кенен жооп беребиз. Улантсак, темабызды бүгүнкү күндө ошол кандай жардам бере алабыз эмоционалдуу, моралдык жагынан кантип биз колубуздан келген кандай жардамды бере алабыз. Мисалы ошол эле күндөрү биз онлайн WhatsApp аркылуу балдар менен иштешип атканда, өспүрүмдөр менен Баткендеги ошол Instagram аркылуу же тааныштар же деги эле ошо кат алгандар да жазып атты да. Мен алыс жакта турам, Орусиядамын, анан туугандарым ошол жакта, мен аябай кыйналып атам, ата энем дагы ошол жакта болчу, башка айылда, бирок коркуп атам, алар дагы эмне болуп кетет деп коркуп атам. Же аябай мындай кайра эле биз айткан нерсе азыр көрүп атабыз, улуу адамдарда да болот, албетте кичинекей балдарда да болот. Жаш курагына карабай бул коркуу сезимдер келет. Анткени тынчсыздануу, эмне болуп кетет, аларым аманбы деп күнү түнү ойлонгондор керек болсо ушу Баткенде тургандардан бир келин менен иштешип калдым. Баткендин өзүндө ошол окуяны көрүп келген бир келин 3 түн уктаган жокпуз. Күндүз албетте, күндүз эч ким жатып албайт. Анткени ар бир үйдө 30-40, кээ бирөө жазып атты 70 адамга чейин чоңураак үй болсо 70 адамга чейин бияктабыз, баарыбыз тыгылып отурабыз деп жүздөн ашык окудум мен. Бирки кыздар айтып атты да аябай көппүз, же ар бир бөлмөдө толтура отурабыз, анан баягы ушуп татабыз деп. Анан ошол келин 3 күн 3 түн уктаган жокпуз деди. Анткени түнкүсүн кайсы бир үн чыкса эле, бир кыбыр болсо эле уктаган жокпуз. Бул элестетик эле канчалык адамдын денесине дагы, адамдын мээсине дагы стресс, кандай чоң нагрузка. Бул острый стресс деп айтып кеттик. Бул аябай өтө мындай өрчүп
турган стресс да. Демек ошо алыстан жазгандары мен мындай коркуп атам, эмне кылсам, мен өзүмдөн азыр эч бир мындай суу да ичким келбей калды, кыйналып турган учурум дегендерге албетте алар менен да иштегенге туура келди. Жанакындай эле, бирок кичине башкараак ыкмаларды колдонуп, сиз өзүңүздү эми колуңузга алыңыз. Анткени сиз эми ал жакта туруп азыр эч кандай жардам бере албайсыз. Реалдуу нерсени, картинаны айтабыз. Сиз азыр антип тынчсызданып, балаңыз ого бетер балдарды көрүп алып үйдө мындай бүт иштерим баары токтоду деген дагы маалымат болот да. Анан албетте бирок сиз аябай алыссыз, азыр конкреттүү жардам бере албайсыз. Ата энеңизди балким чалып, ата энем менен сүйлөшүп атам дейт, бирок алар үчүн коркуп атам деди да. Демек ата энеңиз жакшы, азыр тынч эле турат. Болгону сиз эми Кудайга кайрылып, мындай эми сактап деп бир тилеп туруңуз. Ата энеңизди эле эмес, ошол жакта жашаган адамдар Кудай сактай көр деп эле тилеп туруңуз. Эми башка азырынча сиз үчүн башка эле жок деп. Анан балдарыңызды караңыз, анткени балдарга өтөт, бул түздөн түз мана өтөт. Коркунучтар балдарга да өтөт. Биздин жүзүбүздү көрүп туруп эле алар кичинекей кенедей болгон сонун психологдор алар көрүп коет да, апам атам коркуп атат, ыйлап атат, урушуп атышат деп. Анан дагы бир мен мисалды келтирип кетейин. Ошол эле күндөрү практикадан алынган бул бир WhatsApp аркылуу бирөө кайрылып жазды. Мен күйөөм угуп алып эле ошол жакта мен жеримде ушундай нерсе болуп атат деп ачууланып атат дейт, өч алам деп эле балдар менен балдарымды урушуп эле мени дагы мага кыйкырып эле. Анан мен айттым, сен эмне кыла алдың, сен эмне сөздөрдү айтып атасың, кандай жардам бере алдың десем, мен сүйлөшүп атам дейт, мен акырын эле айтып атам дейт. Эми сен эмне кыла аласың, эми азыр биякта сен урушканыңдан эмне пайда чыгат десем, ого өтөр, сен унчукпа, сен эчтеке түшүнбөйсүң, оозуңду жап деп эле мени ушундай бир мындай кадимкидей эле сөз менен зомбулук болуп атат эже деди. Мен эмне кылышым керек деп. Анан мындай бул учурда албетте кеңеш бергенге туура келди. Сен анын жайына кой дедим. Эч кандай мындай кыл, өзүңдү кара, анан токтот, анан урушпа деп ого бетер мындай ал кыйкырып атса сен да үнүң чыгарып кыйкырып эмес, болгону ал жайына эле коюп кой, балдарың менен балдарды тейлей бер деген кеңеш бергенге туура келди да. Балдарыңды кара, анткени балдар кичинекей, алар дагы ушундай уруш талашты эч кандай кереги жок. Сен дагы өзүнчө бир провокация кылып алба, үйдүн ичинде туруп алып, үй бүлөдө минтип атасың, антип атасың дебе дедим. Ал дайыма эле мындай боло бербейт, ал айтып алыш керек. Болгону сен эми мындай бир ал канчалык ушундай деңгээлде болуп атса, анда сен тынчыраак болуп, балдарга өзүңдүн кам көрүүңдү көрсөтө бер деп кеңеш бергенге туура келди да. Анткени көрдүңүзбү, биздин угуп аткан угармандарыбыз эмоционалдуу интеллект деген дагы бир топ жолу теманы көтөргөнбүз. Эмоционалдуу интеллект деген адам өзүнүн эмоцияларынын үстүндө, өзүнүн сезимдери менен иштей алган, токтото алган убагында аны түшүнүп, таанып, токтото турган адамдар. Булар аябай мындай туура багытта ойлонгон, өздөрүн кармай турган, керек болсо бир чоң шаарды алып кое турган же башкарып кое турган адамдарга окшош да. Бир эле өзүнүн сөзү менен, бир эле ою менен мындай жакшы жолду колдонгон тууралуу айтып атам да. Ошон үчүн биз өзүбүздүн эмоциябызды башкаралы, биз түшүнөлү, ойлонолу. Биз азыркы учурда мен эмне кыла алам, мен кандай конкреттүү жардам бере алам. Эч кандай жардам бере албайт экен, мен алысмын же каражатым да жок. Анда болгону мен өзүм эле үй бүлөмдө тынчтыкты сактап турайын. Ал элим үчүн, ал алыс турган адамдар үчүн мен болгону жакшы ушу тынчтыкты тилеп турайын. Мен азыр колумдан келе турган ушул нерсе деп. Ооба, бул жакка бир келиптир WhatsAppка. Саламатсызбы, силерге тиш доктурлар келеби? Менин курбум бар, ал тишин жасатмак, бирок акчасы жок жасатканга. Ошол жагынан жардам бере аласызбы? Жакшы тиш доктурга жасатса жакшы болмок, жардам бере аласызбы? Бул бүгүнкү темага байланыштуу эмес, азыр ал сиздерди угуп ушул суроону берип жатат деген экен. Тиш доктору жок, бизде эч кандай тиш доктурга биз болгону эле психологияны ушул жаатта иштейбиз. Стоматологияны да окусакпы? Балким. Тамаша. Жок, тилекке каршы бизде азыр андай жардам бере ала тургандар биздин радиого
байланыштуу мындай өзгөчө акчасы жокторго кайрымдуулук катары жардам бере ала турган адамдар жок. Билбейм, мындай адамдар балким болуп калат чыгар. Ар кандай кайрымдуулук жазып көрсө болот. Фейсбукта бар, ушундай жардам керек деп, балким тааныштарыңыз бар болсо же соц биз сеттер аркылуу. Узар эжекебиз психологиялык жардам көрсөткөнгө жана ушул күндөрү Баткенде жашап ошо өрттөлгөн айылдардын тургундарына онлайн психологиялык жардам көрсөткөнгө Ушул тууралуу айтып ушул жатабыз, тууралуу биз айтып атабыз жана биз дагы даярбыз, бир кичинекей убакытты бөлүп оюн иштешип атабыз. иштешкенге. Калоочулар менен дагы деле уланта беребиз азырынча. Анан дагы бир нерсе, ушул учурда көптөгөн адамдар, өзгөчө мырзалар деген, жанагы сооротуучу, убактылуу сооротуучу каражаттарга көбүрөөк ыктай калышат экен да. Бул мисалы ичимдик, жана нервди тынчтандыра турган ар кандай тамекини чеккендер, мисалы тынымсыз жеп калышат экен. Ичкендер болсо ошол нерсени ичип убактылуу ушул кыйынчылыкты унута турайын деп жана башка түрлөрүн колдонгондон качкыла. Мисалы уктатуучу дарыларды дагы дейт, колдон келсе колдонбогу. Анткени уйку бузулат да кадимкидей, уйку келбей калат мындай учурда. Анан ошого мен уктата турган дары ичейин деп өзүңөр билип, өзүңөр назначать этип алып ичпегиле. Аны деген атайын адистер таптакыр эле ошол окуядан кийин таптакыр уйкусуздук болуп калса, атайын адистер өлчөмү менен өзү жазып, канча ичиш керек, канча күн ичиш керек, баарын кылдаттык менен жазып берет. Анан уйкуң келбей атса муну ичип кой деп бири-бирибизге доктур болбойлу, кел эми үшүп атабыз же болбосо кел эми кичине болсо дагы нервтерибизди тынчтандыралы деп колдон келсе ичкиликтен деле алыс боло тургула. Азыр ал убак эмес. Ал ого бетер сиздин абалыңызды коркутат. Соолуккандан кийин баягы кайгыңыз, ошол абалыңыз мурункудан да 2 эсе 3 эсе курчуйт да. Ошондуктан мындай убактылуу алдамчы сооротуучулардан алыс болуңуз бул күндөрү. Албетте муну менен биз сиз ушуну кылып атасыз дегибиз келбейт, бирок бул нерсени да ойго да келбесин айта кетүүнү туура көрдүк. Дагы эмне кошумча кылсак болот? Анан өзгөчө чын эле балдарыбызга өтө кылдат болсок, анткени мисалы бизге келген көптөгөн клиенттерибиздин жарааттары бала чагынан калган болот дагы, ушул өмүр бою коштоп келет да. Анан бүгүнкү учурда ушул болуп кеткен окуянын өзү эле балаңыздын жан дүйнөсүндө чоң жарат калтырып атат. Анан ага кошумча сиздин жүрүм турумуңуз, ага кошумча сиздин сөздөрүңүз, ыйлаба сен эле жетишпей атсаң дагы, албетте бизге кээде баягы өзүбүз шок абалында турсак, анан бала ыйлап атса ого бетер ачууланып, оозубуздан ар кандай сөздөр чыгарып, жөн жатчы кычабай, эмне азыр ушундай тамак сурай турган маалбы же эмне суу сурай турган, момпо суй сурап турган маалбы, азыр деген баш аламан болуп айлабызды таппай турабыз деген сөздөр балага түшүнүксүз. Балага азыр тек гана сиздин көңүл буруңуз, сүйүүңүз, анын кучак, денелик муктаждыктарын колунан келишинче толтуруу. Балам, азыр бизде ушундай кырдаал болуп атат, азыр момпо суй жок, тынчый калары менен момпо суй болот деген сыяктуу. Бул убактылуу эле мисалы деп атам да. Ушундай майда чүйдө нерселерди абдан кылдат болгонго, балдарыбызга бизге караганда 2 эсе кыйын болуп атканын эске алып, анткени алар түшүм бир жагынан элдин баары дүрбөлөңгө түшүп ыйлап атышат, кыйкырып атышат, сөгүнүп атышат. Анан балдардын интернет булактарына эмнени көрүп атат? Өтө көңүл коюп карагыла, анткени алаксысын деп бергениңер жакшы, бирок баланын көрүп аткан маалыматтарын айла жоктон берип атат да. Айла жоктон бир мультфильм көрсүн деп берип атат, бирок негативдүү мультфильмдер, аябай коркунучтуу нерселерди койбогула. Бул 2 эсе 3 эсе оорлотот абалын. Көбүрөөк позитивдүү, көңүлүн көтөрө турган, күлкүлүктүү, балага түшүнүктүү ошондой нерселер коюп бергиле. Колдон келсе сыртка чыгарып күн жылып калбадыбы, сыртка чыгарып ойнотконго аракет кылгыла.
жаратылышка алып баргыла, музыка уккула биргелешип, башка балдар менен аралашып ойносун балдар. сүрөт тарттыргыла, китеп окуп бергиле, жомок айтып бергиле, көбүрөөк сүйлөшкүлө, кыскасы бөбөгүнө мындай кам көрүүгө сурангыла, сенин жардамың керек болуп атат, бөбөгүңдү карап тур, же картошка ачып бер, же пияз ачып бер, же күрүч тазалап берчи деп мындай алар дагы ошол учурда өзүн керектүү, маанилүү сезет, бир мындай бир коомго таандык экенин, мен дагы бир салым кошуп атам, мен дагы ата энеме ушундай кыйын күндөрү жардам берип атам деп мындай өзүнө карата ишеними бекемделет, өзүн керектүү сезет, маанилүү сезет. Ошондуктан бул бала эми деп койбой, балдарга дагы анын сезимдери бар инсан катары эсептешип, мындай маани берип, өтө абайлап мамиле кылганга аракет кылсак. Мен дагы кошумча бир ойду айтып кетейин. Сел үндөрдөн коркуу деген симптом бар. Мен үндөрдөн коркуп атам, катуу үндөр чыгат, үн чыкса эле мен коркуп атам. Өзгөчө жана жарылуу, атышуулар болгон жерге күбө болуп калгандарга. Бул балдарыбыз, балдар эле эмес, керек болсо улуу адамдар, чоң адамдар дагы согушта катышпаса, мындай кырдаал болбогон болсо эч качан өмүрүндө, албетте бул биринчи тажрыйба, первый опыт. Ошон үчүн бул да кайра бул нормалдуу десе болот. Мындай үндөрдөн биз көнүп калсак бир жөн. Керек болсо согушта катышып келгендер көпкө чейин реабилитация болуп, бир 20 жыл, 15 жыл өттү. Ошо дагы деле мен Афганистанда ошо согушка барып келгем, психикасы менен, жабыркаган психика менен, посттравматический синдром менен калып калгандар да көп да. Мен түнчүндө уктасам да түш көрөм, жаман түштөрдү көрөм деген, бунун баары жанакы ушул адамдын психикасы жабыркагандан болот да. Ошонун белгиси. Ошол учурда балдар, мисалы, мен коркунуч болуп атат, менден катуу үндөрдөн жардыруу болуп аткандай болуп атат, же тиякта мындай катуу эшик жабылса эле мен дароо эле коркуп кетип атам, эже мен уктай албай атам дегендер болгондо, кайра эле жана коркунуч менен иштөө. Бул жана болду, сен уктуң, бирок азыркы моментте бул нерсе болгон жок. Ал болгону бирөөлөр кирип чыгып атат, жашоо акырындан эми баягы элдер көп да, көп бир канча адам турасыңар бөлмөдө, анан түнчүндө бирөө чыгып тышка баягы дааратканага барат, келип баягы өзүң үй бүлөңдө, өзүңдүн үйүңдө болбогондун дагы ушул кесепети да. Анткени өзүнүн төшөгүнө көнгөн балдар, өзүнүн үйүндө комфорттуу кандай болсо дагы, мейли эң жөнөкөй үй болсун, өзүнүн кенеде кичирээк бөлмөсү болсун, бир бурчу болсун, бирок өзүнүкү болчу. Эми баары тең качып үйлөрүнөн ушул бир жерге топтолуп алгандан, бул дагы ошонун кесепетинен да, бул комфорта, ошол өзүнүн тааныган жеринен, көчөсүнөн башка жака жүгүрүп кетүү, качып кетүү, өзүнүн буюмдарын таштап кетүү, мунун баары ошол бир баары мындай чогулуп бир ушул абалга алып келгени да. Бул жанакы стресс, острый стресс учуру. Эми ушунда сен дагы өйдө айтып кеткениң абдан кошулгум келип атат. Ата энелерди, улуу адамдарды чакыргым келип атат да. Бул үндөрдөн өзгөчө ким коркот? Өтө коркот. Үйдөн зомбулук, катуу үндөрдү уккан, катуу кыйкырыктарды, атасынын катуу кыйкырып бир нерселерди, буюмдарды ыргытканы, апасынын сабаганы, мас болуп келгендери ого бетер бул балдар. Бул абалды көрүп келген, коркунуч бар, эч жагы эле иштеп келет, бар анын ичинде. Бирок ошол азыркы курч учурда өзгөчө ошо коркунучка тим эле малынып аткан учурда үндөрдөн, катуу үндөрдөн корком дегени ушул. Ошон үчүн келгиле биздин сүйүктүү кыргызстандыктар, биздин угармандарыбыз, бизди укпай турган, уга элек балким Уке радиосун билбейм дегендерге да айтып кетким келип атат. Ар бирөөбүзгө бул тиешелүү. Улуу адамдар, келгиле биз акылманга толуп, биз акылдуу бололу, балдарыбызга туура тарбия берели. Мындай курч учур келбей эле койсун. Кыргызстан мындан ары тынчтык болсун, алыс бололу, мындай эч кандай жагдай жаралбасын. Биз муну тилеп туралы, сураналы Кудайдан. Бирок биз искусственно деп коет го, мындай кырдаал жаралбаса дагы биз үй бүлөнүн ичинде ошол кырдаалды жаратып, ошо менен жашап калбайлы. Балдарыбыз коркок болуп калбасын, балдарыбыздын психикасы жабыркап, кийин анан жана жалаң психологдор жардам бере албайт. Бул баланы болгондо психиатрга гана алып барыш керек деген абалдан алыс бололу. Дагы бир нерсени айткым келип атат. Ушул күндөрү соц тармактарда аябагандай көп негатив жазып аткандар болуп атат. Ошол нерсеге дагы биз мындай психолог катары оюбузду айта кетсек да, бул нерсе ооба
биз ачууланып атабыз, агрессия болуп атабыз, көп нерсени тим эле айткыбыз келип атат, бирок эмне сөз айтпайлы, эмне жазбайлы, ошол биз айткан сөз, ошол биз жазган текст башка адамдарга үмүт береби, башка адамдарды сооротобу, башка адамдарды кайраттандырабы, башка адамдарды бир жакшыны бир жакшы нерсеге карата ишенимди жаратабы, ошону ойлонуп туруп анан жазсак. Эгер жок, кайра ачуусун чакырса, кайра ишенимин жоготсо, кайра бир үмүтүн өчүрсө, анда сураныч, биз андай негатив менен эчтекени өзгөртө албайбыз. Келгиле ар кимибиз өзүбүздөн баштайбыз да. Мен соц тармакка эмне ушул окуяга карата эгер позитивдүү, мындай конструктивдүү оюңар жок болсо, анда унчукпай эле коелу. Андан көрөкчү мен эмне кыла алам, 100 сом болсо дагы, 50 сом болсо дагы, билбейм, жакшы сөз жок дегенде үйдөгү эң жакшы деген кийимдерибиз кийбей калган, тешилип калган, тоголоктошуп калган кийимдерди эмес. Жакында эле Фейсбуктан көрдүм, такыр кийгенге жарабай калган кийимдер да келип атат деп мен тааныган бир эже сүрөтү менен чыгарып коюпту да. Сураныч, эгер негизи жардам берүү, кайрымдуулук ишин кылуу бул сен кийбей калган нерсе эмес да. Сен жакшы көргөн эки көйнөгүң болсо, ошонун бирөөсүн курмандык кылсаң, мындай ошону жертва кылсаң, ошол кайрымдуулук да. Чөнтөгүңдө 100 сом болсо, ошонун 50 сомун берсең, ошол. Анан менден ашкан нерсе дегенди билбейм, кечирип койгула, бирок эмнегедир ошону айткым келди, ошондуктан келгиле. Эгер жакшылык кыла албай атсак, жок дегенде жамандык кылбай туралычы. Эгер жакшы сөз чыкпай атса, жок дегенде жаман сөз айтпай туралычы. Анткени азыркы абалда бул эч кандай жардам да бербейт, тек гана адамда жаман маанайды жаратат да. Араң турган адамдар бар, ошону уккулары келгендер, негатив менен гана жашап, ошо менен тамактангандар бар. Аларга гана пайдасын алып келет. Аларды силер ого бетер өрчүтүп, ого бетер ичинде бир чырагына май тамырып атасыз, тамызып деп коет го. Пожар болуп жарыла турган. Бул адам дагы бир бешөөнү ээрчитип келиши мүмкүн. Демек, анан биз дагы бир кырдаалга келип калышыбыз мүмкүн. Саламатсыздарбы Узар эже, Сейил эже дейт. Жумушуңуздарга ийгилик. Баткенде болгон окуя баарыбызды өкүндүрдү, жакындарын жоготкон туугандарыбызга терең көңүл айтам деген экен. Рахмат сизге, рахмат. Азыр анда биздин убактыбыз дагы аяктап калыптыр. Эмне дейбиз, жыйынтыктай элдигандан коштошолу. Менимче мындай жыйынтыктай турган болсок, бул өзгөчө балдардын астында дүрбөлөңгө түшпөгөнгө, анан сезимтал адамдар, жаныбызда сезимтал адамдар шокко түшүп калса, өзүн жоготуп атса, аларды тынчтандырууга биз айтып кеткен көнүгүүлөр менен анан жалаң гана үмүт бере турган, соорото турган сөздөрдү айтып, кээде жөн эле ийинибизди тосуп берип, кээде жөн эле кулак болуп берип, айтып алсын, сүйлөп алсын, угуп гана эч кандай, анан жанагынтип кичирейтип, эми болду, эми жоктонбу, эми кечки ыйлайсыңбы эми деп, анан жанагы материалдык жоготууларга туш болгон адамдарды ого бетер, эми өкмөт салып бермек беле, үйүңөр жок, каяка барасыңар деген бир сөздөрдүн кереги жок. Эгер сиз жардам бере албасаңыз, жок дегенде сөзүңүз менен, жок дегенде жөн эле унчукпай туруп бери менен, колдоп, угуп берип, ыйлап атса кучактап, эгер албетте кучактоону бул өтө абайлаш керек, бирок ыйлап өзү келип башын ийниңизге коюп атса, ошол ийниңизди тосуп бергенден өткөн жардам жок. Анда коштошолу силер менен, ардактуу угармандарыбыз. Үй бүлөлүк окей радиосунда шаар уктуруусун алып баруучулары психологдор мен Сейил Калдыбаева жана кесиптешим Узара Мамытова болдук. Буюрса кийинки жумада ушундай 4-күнү кечки саат 18:00 жолугушабыз. Эмне дейбиз? Саламатта калыңыздар, аман болуңуздар. Бул нерсе, мындай окуя биздин кыргыз элибизге деги эле дүйнө жүзүндө тынчтык болсунчу. Кыргыз элибиз эле эмей, баардык жерде негизи адамдар, билбейм, жан дүйнөсүндө тынчтык болсо, Кудайдан корксо, бул нерсе болбойт эле да. Бирок биринчи кезекте Кудайдан коркпой калдык, экинчи кезекте жан дүйнөбүздө тынчтык жок, ошонун баарын башка жактан чыгарабыз да. Эми бул башка тема болуп кетет. Кандай болгон күндө дагы келгиле ар кимибиз өзүбүз менен иштешели, өзгөрүүнү өзүбүздөн баштайлы. Саламатта калыңыздар. Саламатта калыңыздар.